Erkektin bu dünyada baktılığı yaşosunun negizlerinin biri жақсы үй бүле құру, жақсы аял менен жашоо, салиха аял менен жашоо. Ошол аялдын жүрөгүнү кантип ачабыз? Кантип биз менен бирге кылабыз десек, алымдар айтышат, 3 нерсе. Аялдын жүрөгүнүн ачкычы 3 нерсе. Анын эң эле биринчиси колдоо, көмөктөшүү, аны менен бирге болуу. Sebebi Allah Taala'm ayal zatın özünçö erkin kılıp jaratpaptır. Balkim al ar dayım anı birөө koldoп, артында birөө turганга muhtaç. Atasının aldında turganda atasının, özünün baykesinin, inisinin koldosuna muhtaç. Turmuşka çıkkandan keyin güyösünün koldosuna, kömögünü muhtaç. Oşonduktan süyüktü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu nersege iş yüzünde misal görsetip, ülgü görsetip ketken. Qarаңыздар, saparga çıkkanda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayalları menen saparga çıkıp egerde jolda es alış gerek bolsa, üstündögü çapanын çeçip, oşol çapanын alып turguzgan. Andan keyin turup, töösüne mine turgan bolsa, töösünün janına barıp tizelep tizesini koyup turgan. Andan keyin tögö tizesine koyup töösüne minsin. Demek ayal zatının eң эле birinci жүрөгүнү ача турган нерсе аны колдоо, көмөк көрсөтүү, аны менен ар дайым бирге болуу. Жөнөкөй нерседен баштасак, үйдөгү эле күнүмдүк турмушта болгон, анын тамак пышырганы, балаларды тарбиялаганы, окутканы, аны колдоп, сени менен биргемин деп, ар дайым аны колдоп турганыбыз аял затынын жүрөгүнү жумшатып, жүрөгүнү ачат экен. Ал эми экинчиси көңүл буруу. Бүгүнкү күндө көп үй бүлөлөрдө ушул нерсе жок. Көңүл буруу. Аялы сүйлөгөндө ага көңүл буруп угуу. Жөн эле угуп койбостон ал сүйлөгөндө көзүнө карап туруп угуу. Ага көңүл буруп, чын жүрөктөн берилип угуу. Буга дагы сүйүктүү Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзгөчө мисал көрсөтүп кеткен. Айша энебиз айтат, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям менин алдымда башыны коюп жатчу эле. Айша энебиздин санына Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям башыны коюп, экөө маектешип сүйлөшөт экен. Караңыз, бүгүнкү күндө биз аялыбыз менен ушундай Пайгамбарыбыз көрсөткөндөй маектешсек, алардын сөзүн уксак, көңүл бурсак, аял заты бизге жүрөгүн ачып, биз үчүн биз ойлогондой кызмат кылып, көп нерсени биз үчүн курбандык кыла алат экен. Ал эми үчүнчүсү сыйлоо, урматтоо. Аял затын сыйласа, урматтаса, аял заты жүрөгүн ачып, колунан келишинче бардык нерсени курбанчылык кылып, ошол эркекке кызмат кылганга, ошону бактылуу кылганга аракет кылат экен. Ошондуктан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям силердин эң жакшыңар үй бүлөңөргө жакшы мамиле кылганыңар деп өзгөчө белгилеп кеткен. Аллах Таалам барыбызды үй бүлөбүзгө болгон мамилебизди оңдоп, жакшы кылып, үй бүлөбүз менен бактылуу болгон үй бүлөлөрдөн кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.